Манабул Салиева мектебинин мугалими, баардык Кыргызстан мектеп мугалимдери, булар билимди берейин деп жогору жактан даярданып келди дейли. Манабул болсо, бунусу силердин балдарыңар. Внимание, азыр өтө кызыктуу көрүнүш болот. Мугалим ушундай берейин деп келсе, баланын вниманиясы, көңүл бөлүүсү, жан дүйнөсү жабык болсо эгер, келген билим, мугалимден келген билим түшөт дагы, агып кетет, селдей болуп сиңбей кетип калып атат. Бияктан мугалим даярданды, аябай даярданып келди, бирок баланын ыхласы, кызыгуусу, урматы, умтулуусу жок. Телефон менен, көчө менен, оюн менен ора. Үй бүлөдөн психологический, баягы мен айткан установка берилбегенден кийин, баланын ала турган восприятие, кабылдоосу, жан дүйнөсү жабык болгондон кийин, келген билим агып түшүп кетип атат. Биз көбүнчө ага маани бербейт экенбиз дагы, балдарды мугалимдер окута албай атат, мектеп окута албай атат деп, балдардын жан дүйнөсү билимге чакыра ачылбай атат. Сиздер, кудай кааласа, баягы мен айткан хандын хикаясындай кылып туруп, балдардын ыхласыны тикалап, балдардын жан дүйнөсүн, урматын мугалимге даярдап туруп жөнөтсөңүздөр. Караңыздар, бул жактан мугалим билимини берейин деп даярдап келип атат аябай, аябай. Бул жактан балдар ушундай магниттей болуп, жан дүйнөсү ачылып турат. Натыйжада берген билим максатыга жетет, балдар мынандай болуп өнүгүп өсөт.